Assalamu alaikum, урматтуу Нур Медиа каналынын көрүүчүлөрү. Азыр кечки саат түнкү 1. Өзүңүздөр көрүп тургандай, тең болгон талап абдан мыкты. Азыр учурда кээ бирөөлөр үчүн күтүү учуру болуп жатса, кээ бирөөлөр үчүн азыр балдарын тапшырып жаткан учуру. Азыр күтүп жаткан ата энелерден азыр күтүүдө эмне амалдар менен эле ошол туурасында жана ошондой эле уюштуруу иштери кандай болуп жатат, ошол туурасында дагы маектешип, азыр ата энелердин оюн сиздерге жеткирип берүүгө аракет кылабыз. Андыктан биз менен чогуу болуңуздар, жүрүңүздөр. Саламатсыздарбы? Биз азыр Карабалта шаарындагы Имам Азам медресесинде турабыз. Түнкү саат 12ден өттү. Өзүбүз болсо пешин намазын окуп эле бул жакка келгенбиз. Ошодон бери ушунча көптөгөн эл, 7 дубандан келген эл балдарын жакшы ниет менен ушул медреседен ыйман жолунан жакшы сабак алса экен деп жакшы ниеттер менен келдик. Бул жердеги кызматкерлер аябай жакшы кызмат кылып, баарын элин тартипке салып, тамгалар менен иреттештирип, документтерин алып атат. Кызматкерлер аябай жакшы кызмат кылып атышат. Кичинекей балдардан бери жакшы сылык мүнөздө кайсы жака бассак жол көрсөтүп, биз медреседеги балдарга жана жетекчилерге ыраазычылык билдиребиз. Мен болсо уулумду, кенжетай уулумду алып келгем. Нур Тилегимди жалгыз балам бар. Атасы менен эки очередте турат. Мен бул жакта намаз окуп дуа кылып атам. Ылайым эле тилегибиз орундалып, ушул медреседен окуп, балам чоң ийгиликтерге жетсе, аалымдардан, карылардан болуп, Аллах жолунан үлгү көрсөткөн балдардан болсо экен деп тилеймин. Ушунча элдин тилегин Аллахым берсин. Балдарыбыз ыймандуу болуп, Кыргызстаныбызда ыйман жолундагы кишилер көп болуп, тынч, бейпил, Аллахтын сүйгөн пенделеринен болуп, карыларыбыз көп болсо экен деген тилекти айткым келет. Медресенин кызматкерлери силерге баарыңарга рахмат. Билбеген жолубуздун баарын көрсөтүп, кезектерди дагы жакшынакай кылып түзүп берип атасыңар. Окууңарга ийгилик. Баарыбыз сыймыктанып жүрөлү. Түнкү саат 1 ушул жерде балдарыбызды алып келип Нур мечитке, медресеге, лагерине, 1 айлык лагерге тапшыралууду алып келдик жакшы ниетте. Алланын каалоосу менен. Ошол 2-3 күн болду келгенибизге. Талап жакшы. Баарыбыз ошо азыр кызмат кылган балдар дагы баарыбызды бөлүп жакшы алып барып атат буюрса иншалла. Баарыбыз колубузга талондор тийди. Азыр Кудайым буйруса иншалла өтүп кетебиз деген жакшы ниетте турабыз. Балабызга дуа кылып атабыз, зикир толтуруп атабыз. 2-3 күндөн бери ушул жерде жүрүп атабыз. Ошол Нур мечитинин каркелеринин баарына, кызматына, баарына Алла ыраазы болсун. Күн-түндү карабай кызмат кылып атышат. Алыстан бери келген бир туугандар бар экен, алар да өтүп кетсин деп жакшы дуа кылып атабыз иншалла. Аллахка чекшүүлөр болсун. Бизде ушул Карабалтада көркөм ордолуу жерибизде өтө чоң бир ачылыш жасалган бир бизде диний медресе бар. Ошол медресеге биз балдарыбызды алып келдик. Бул жерде мен чоң балам дагы окуйт, альхамдулилля, 2 жыл мурун өткөн. Ал эми бул балам дагы келди. Бул баланын келиш максаты эң негизи Аллахтан ушул дин жагынан тарбия, ошол Аллах Тааланы тааныш, Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламдын пайгамбарыбыздын сүннөт амалдарын аткаруу ушул жерде оңой жана жеңил үйрөнөт деген ишеним менен келдик. Албетте бул жерге келиш аябай өтө машакат болду. Альхамдулилля, 40 күн тахажжуд, 40 күн орозо кармадык. Субханаллах, альхамдулилля. Ошон үчүн биз Аллахтан дайым сурайбыз. Аллах мен силердин күрөө тамгына жакынмын дейт. Ошондуктан биз дайым Аллах Таала менен канчалык жакын болсок, ошончолук Аллах Таала бизди угат жана көрөт жана биздин ишибизди оңунан чыгарат. Ал эми бул жерде турган, кезекте турган бүт ушул 7 дубандан келген ата-энелер, балдар аябай кубанычта, толгунданууда. Себеби бул жерде өтсөм экен, бул жерде келип калсам экен, бул жерден илим, талим алсам экен деп келишти. Себеби бул жерде бизге эң керектүү болгон биздин акыретибизди кура турган бир бейиштик бир жер бар да. Ушул бейиштик жерге баары мындай куштары ушундай көздөрү уктабастан түндө ушул азыр 12 болуп атат. Ага деле карабастан очередте турабыз. Иншаллах, Аллах насип кылса, биз да ушул жерге кириш ниетибиз бар.
Биз бардыгыбыз ушул ниетибиз, ата энебиз, балдарыбыз эртең акыретте эмне биздин башыбызга таж кийдирсе, иншаллах биздин Кыргызстаныбыз өнүксө, иншаллах бул Кыргызстаныбызда эч качан бир артта эмес, эң алдыңкы республика эле эмес, бүткүл ааламда тааныбал мыкты жерлердин, элдердин ынтымактуу достугу, бекем меймандостугу, чын ыхласуулук, инсандын ушунчалык туруш турпатын бере турган пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам сүннөтүн амалат кылган чыныгы мыкты инсандар тарбияланып чыга турган биз ушундай дуа тилектер менен келдик. Иншаллах ушул дуа тилектер кабыл алынат деп ойлойм. Ушул жердеги окуп жаткан биздин Абдурахим шейх устазга терең ыраазычылык билдирем. Ошондой эле устаздарга, жамаатка аябай мындай иштери аябай так, өтө мындай үнөмчүл, өтө мындай адамды өзүнө тарта турган мына жерге медреселер, китепканалар түшүп атыптыр. Ошого мүмкүн болушунча биз дагы дуадабыз, салым кошо турган. Пайгамбарыбыз айткандай, мусулмандын бир мусулманга берген белеги бул эмне дейт? Дуа дейт. Ошондо биз дайым дуадабыз. Ушул дуанын артында өнүгүп өссө, биз дайым ушул жакшылыктардын үстүдө келип, ушул жерде жүзүбүз жарык болуп кетсе деген ниеттебиз. Ошондо баардык ата энелерге мен сабырдуулук тилейм, албетте ыхластуулук тилейм. Аллах таалам бизди эч качан таштабайт, бизди жакшы көрөт. Ошондуктан баарыбыз ушул жерде өтүп кетели деп дуа кылабын. Эч ким калып кетпей баарыбыз өтүп кетели иншаллах. Баарыңыздарга, жамаатыңыздарга терең ыраазычылык билдирем.